Облыс аймагында бардыгы 192 мектеп болсо, алардын 122-си бирге окуу биз долбооруна кирген. Бүгүнкү күндө долбоорго кирген мектептерде атайын иш-чаралар өткөрүлүп, ага ата-энелер да катышууда. Долбоорго Каракул шаарындагы номер 1-чи инновациялык гимназия мектеби да кирген. Бул долбоорго киргенден тартып башталгыч класстардын мугалимдери атайын окуудан өтүшкөн. Бүгүнкү күндө долбоорго башталгыч класстардын окуучулары тартылса, 11 мугалим иш алып барууда. Башталгыч класстарынын мугалимдери атайын долбоордун негизинде окуу семинарларды уюштуруу менен ачык сабактарды өтүшүүдө. Биздин шаарыбыздын номер 1-чи мектебинде 11 мугалим эмгектенет. Башталгыч класста менин классым өзүнүкү 3-чү А класс. Биздин класста ошол Юсайевтен бирге окуу долбоор боюнча жылдын башынан бери ушул долбоор боюнча иш жүргүзүп келебиз. Биздин программада ошо 5 компонентти камтып, бардык предметтерден түрдүү ыкмаларды пайдаланып сабак өтүп келебиз. Ал эми бүгүн болсо биздин класста 3-чү А класста китептер дүйнөсүнө саякат деген класстык ачык тарбиялык саат өтүп жатат. Биздин балдар бүгүнкү күнгө чейин окуган китептери, билген жомоктору бардыгын тең бүгүнкү ачык класстык тарбиялык саатта көргөзүп жатышат. Бизге окуучуларга катышпастан ата-энелер дагы дайыма кызыгып турушат. Алар балдардын сабагына катышып, үй бүлөлүк курчтарды түздүп, балдарга күндөн күнгө жаңы окуу китептерин алып берип, кызыктырууга аракет жасап жатышат. Анан бизде ушул долбоордун эң жакшы жактары болду. Анткени быйыл биз күчкө кирип иштегенден бери ушул кандайдыр бир балдардын китепке болгон кызыгуусу деги эле көркөм адабиятка болгон кызыгуусу абдан жакшы өршүп жатат. Биз ошону абдан байкадым. 1-чи класстан 4-чү класска чейинки ар бир башталгыч класстарда ачык сабактар уюштурулду. Ар бир сабак башталарда окуучулар бири бирине жагымдуу маанай тартуулап алуу үчүн ыр саптарды айтып беришет. Долбоорго тартылган окуучулар окуу менен гана чектелбестен ырдап, бийлеп, манас айтканды да үйрөнүшөт. Ата-энелер да бул долбоор ишке киргенден бери мектеп менен тыгыз байланышта болушуп, ар бир окуучунун ата-энелери күн сайын келишип, балдарга жомокторду окуп беришип, мугалимдер менен тыгыз байланышта болушууда. Билим берди адамзат улуу болду. Китеп менен көп ашты сырдуу жолду. Билимдүүлөр акылман улук болор. Билимдүүгө бакыттын кушу конор демекчи. Китеп жөн гана билимди өркүндөтүүчү каражат эмес, ал адамдын эстетикалык, интеллектуалдык жактан өнүгүүсүнө чоң өбөлгө түзөт. Ошондуктан бекеринен китеп бул алтын тактадан да баалуу деген ойлор айтылып келген. Китеп бул окуучунун акыл эсинин калыптанышын байытат. Акыл деңизден терең, билим тоодон бийик, ал эми китеп билимдин булагы балдар. Мектеп окуучулары да окулган жомокту кунт коюп угушуп, берилген суроолорго жооп беришти. Алар өткөрүлгөн ачык сабактарга активдүү катышып, өздөрүнүн илим, билим, китеп жөнүндөгү ыр саптарын да айтышты. Башталгыч класстардын мугалимдери бул долбоор менен иштегенден бери балдардын сүйлөө речи, китепке болгон кызыгуусу артып жаткандарын бир ооздон айтышты. Биз бул долбоор менен 2015-2016 окуу жылынан бери иштеп келатабыз. Бирге окуйбуз долбоорунун максаты кенже класстын балдарын окууга, китепке болгон кызыгуусуна тартуу экен. Бүгүнкү биздин сабагыбыз жомоктор дүйнөсүнө саякат деп аталат. Бул теманы тандап алганыбыздын себеби ушул жомоктор аркылуу окуучуларды ынтымакка, биримдикке тарбиялоо болуп эсептелет. Китеп окуу ички дүйнөнүн, руханий байлыктын өнүгүшүнө түрткү болоорун адистер далилдеп чыгышкан. Андыктан мындай долбоорлорду колдоп, мектептерде бул ишти өнүктүрүү керек. Башталгыч класстардын мугалимдери окуучулар менен бирге ар кандай жомокторду окушуп, үзүндүлөрдү коюп беришти. Эн аталар менен мектеп окуучуларынын ортосундагы ынтымакты чоңдоо бул ушул бирге окуйбуз программасы абдан жакшы таасир берип атат. Мен азыр балам менен келип классында катышып окуп атабыз чогуу.
Себеби бул баягы окул окутуп беребиз балдарды, бирок диск эле көрүп атышып биз бу жомокторду окутканды унутканбыз да. Абдан жакшы экен, топ-топко бөлүнүп алып бирбеген жомоктордун балдарынын кызыгуусу абдан чоңоюп атат да. Бул керектүү программа экен деп эсептейм. Буга чейин да окуучуларга сапаттуу билим берүү үчүн көптөгөн иш тажрыйбалар колдонулуп, мугалимдер сабак берип келишкен. Ал эми бирге окуубуз долбоорунун да көптөгөн өзгөчөлүктөрү бар экендигин агартуу тармагынын өкүлдөрү белгилешти. Саиттин бирге окуубуз долбоорун биз 1-сентябрдан баштап иштей баштадык. Бул долбоор бизге абдан жакты. Бул долбоор боюнча ушу балдардын окуу көндүмдөрүн жакшыртуу, ушу үй бүлөлүк окуусу, анан балдар менен балдар, эн-аталар, мугалим бул бири-бири менен байланышы ушу окуу долбоорунда аябай тереңдетип айтылган. Ушу окуу долбоорунун окуу көндүмдөрүнүн ар бир компоненттери менен биз иштеп жатабыз. Буга балдар дагы көнүп түшүнүп калышты. Бүгүн негизи ар бир классыбызда, ар бир класста ушу долбоор боюнча сабакта ачык сабактарды өтүп атабыз. Ар бир сабакка барып катышып, ар бир сабакка өзүбүздүн анализдерибизди берип атабыз. Ошондой эле бүгүн мен ушу 4-чү Б класска ушу бирге окуубуз долбоор боюнча Алай ханышасы Курманжан датка деген темада сабак өтүп атам адайы окуу сабагынан. Бул теманы тандап алганыбыздын себеби 2016 жыл маданият жана тарых жылы болгондуктан ушу биз тарыхы болбой эл болбойт дейт. Ушу балдарыбызга ушу тарыхта калган улуу инсандарыбызды эскерип, ушу улуу инсандарыбыз менен биз сыймыктангандай бололу деп ушул бүгүнкү теманы тандап алганбыз. USAID эл аралык уюму тарабынан ишке ашырылып жаткан долбоор 5 багыт боюнча жүргүзүлөт. Аталган мектептин мугалимдери ар бир багыт боюнча атайын иш пландын негизинде ачык сабактарды уюштуруу менен окуучулардын ар тараптан өнүгүүсү үчүн атайын көнүгүүлөрдү да аткарып келишүүдө. Балдардын жаш өзгөчөлүгүнө байкап, бала чагын алганбыз Чыңгыз Айтматов да силерди бала болгон деп балдарга бала чагында эле эмгек жолу башталгандыгын, канча жашынан баштап эмгек жолуна түшүп эмгек акы ала баштагандыгын, элине кошкон салымы, силердей чакта эле Чыңгыз Айтматов элге салым кошо баштаган, согуш учурунда элге жакшы салым кошкондугу тууралуу балдарга түшүндүрөйүн деп алгам. Мектеп окуучулары үчүн жаңы жомок китептеринин көргөзмөсү да уюштурулган. Ар бир башталгыч класстардын кабинеттери атайын кооздолуп жасалган. Атырылган ак булак сенин, атын беле Курманжан датка. Ак жаңгырдын да неги сенин, басы беле Курманжан датка. Кубалашкан барчындын өзү, кунарысын Курманжан датка. Кууса болгон жүрөктүн өзү, кушарысын Курманжан датка. Жарагыңдан нур жайнап белиң, баралат бир Курманжан датка. Жаштыгыңды нур жайнап сенин, куралат бир Курманжан датка. Жараткан Алла өзү актап жатат, баламдын күнөөсү жок. Жаза бир өлүмдү, баламды бошоткула. Жашыба балам, душманың сөз кылбайбы, жашыды майтарылды деп таба кылбайбы, сал моюнга сыйыт макты. Бирге окуубуз долбоорунун алкагында ар бир окуучу өзүнүн шык таланттарын өркүндөтүшүп, жомоктордогу каармандарды аткарышууда. Бүгүн ушу USAID'тин бирге окуубуз деген долбоор боюнча 2-Б классында окуучулардын кичинекей жомок койдук. Мында кыргыз эл жомогу Торгой деген жомокту окуучулардын жардамы менен коюп беришти. Окуучулар бул жомокту койгондо окуучулардын сөз байлыгы, актёрдук чеберчилиги өнүп өсүп, окуучулар бири менен бири ынтымакта болушуп, бири бирине жардам берүү иретинде бул жомоктун негизги максаты ушундай эле. Ар учуп, бери учуп, алалбай ары жактагы жүрүп көтөрө албай турган эрменге барды. Ой эрмен, эрмен, менин топумду алып берчи. Сенин топумду алып бермек түгүл, өзүмдүн күнүмдү көтөрө албай араң турам. Сени караптыр, эчкиге барып айтпасаңбы. Андан ары Торгой ары жактагы оттоп жүргөн эчкиге барды. Ой эчки, эчки, тигил жактагы дүүрүн көтөрө албай турган эрменди барып жесең болбойбу? Эрменди жемек түгүл, эрменди жемек турбай, өзүмдүн курчагымда ийгизулап көтөрө албай жатамын.
карап тур карышкырга айтпасамбы? Деп ары жактагы ийни калып жаткан карышкырга барды. Ой карышкыр, карышкыр, теги жактагы эчкини барып жесең болбойбу? Койдун эчкисин жемек түгүл, ийнинде казалбай жатабыз. Сени карап тур жуткучуна айтып чаптыртпасамбы? Бала бакча мектептен тартып балдарды китеп окуганга үйрөтүү керек. Бул учурда алардын кабыл алуусу жакшы өсөт. Иш-чаранын жүрүшүндө ата-энелер кичинекей бөбөктөргө китеп окуп берүү алардын дүйнө таанымын өстүрүүгө жардам берерин айтышат. Уксатыбыздын негизги темасы ата-энем рысым, ата-энем бактым, ата-энелер сүйлөй билеби. Бирге окуубуз долбоорунда бул негизги ата-эне менен биргеликте үй бүлөдө окуучу. Ошол окууну алдын ала ишке ашыруунун алдында биз ата-энелерибизге жакшылап туура маалымат берип, анан ошо долбоордун ийгилиги жөнүндө айталы дегенбиз. Эң сабагыбыздын максаты негизи эгерде балаңыздар ийгиликтүү, бактылуу, шаңдуу, көптү билген, көп нерсеге кызыктар, бирөөнүн кайгысын, капасын тең бөлүшө алган адам болушун, инсан болушун кааласаңыздар, анда бирге окуңуздар, бирге окутуңуздар, окуусуна көмөктөшүңүздөр. Атам кайда? Ойунчугун оңдоп берчи. Ата ушпачы. Ата чуп чоң үйүнчү. Ата мектепке жетип барчы. Энелериңди. Ата эмне кылып жатасыз? Ойунчук сатып берчи. Энелерге. Эне, тамак пишти. Эне, кийим кийсичи. Эне, кийимиң кири болуп калды. Кийимиң жууп берчи. Акыркы жылдары мектеп, мугалим жана ата-энелердин ортосундагы байланыш жок болуп келген. Бирге окуубуз долбоору иш жүргүзүп баштагандан бери башталгыч класстардын окуучуларынын ата-энелери мектепке тартылып баштады. Биринчи класстан төртүнчү класска чейин өткөрүлгөн ачык сабактарга катышып жаткан ата-энелер бул долбоордун көптөгөн жакшы жактарын айтышты. Эми бул биздин ата-энелер менен болгон бирге окуубуз проектиси мага жакты. Азыркы долбоордун көрүп отуруп балдар кандай даярданып келгени, анан бул өзүнүн өзүнүн класс жетекчиси кандай даярдыктаган абдан жакты. Балдар өзүлөрү окуп келип, ошонун оюн айтып, биздин ата-энелерге болгон кубанычыбызды тартылып атат да, бул абдан жакты. Муну дагы өөрчүтүш керек. Бир китеп окуу деген бул биз негизи союз убагында окуп калбадыкпы? Ошонун негизинде биз китепти көп окучубуз. Азыркы балдар эми мага компьютердин технологиянын көбөйүшү боюнча китепти көп окубай калышты. Ал эми өз китеп колуң менен окуп, көзүң менен көргөн нерсе абдан жакшы болот. Балдардын эстутуму, сөз байлыгы, ата-эне менен баланын ортосундагы, бала менен мугалимдердин ортосундагы байланыш абдан жакшы болот да. Ошон үчүн мына биздин эжебизге да рахмат. Ушундай ар дайым төртүнчү күндө, бейшемби күнү алып, ушу долбоорду алып чыгып, азыр дагы сүйлөшүп атат. Ушул ар бир ата-энеге беребиз. Момундай жомок болобу, же бир ар кандай чыгармалар болобу, ошону эки ата-эне кандай даярданып келет деп. Мен да сүйүнүп атам, мүмкүн ар бир ата-эне күнүгө баласы менен чындыгында отура албайт. Мен деле баягы өкмөт жумушта иштегенден кийин жер устуга кетем, тигил бул болот, ошон үчүн бала кээде каралбай да калат, чын айтыш керек. Ошон үчүн бул бир жумада бир саат эмес, 15 эле мүнөт балага жетет да. Отуруп тарбиялашып сүйлөшсөң баланын кийин да эсинде калышы мүмкүн да. Негизи бул классты Жылдыз Шеркуловнанын мындай чыгармачылык ишине изденген класс жетекчи мугалим катары билебиз. Себеби биз мындай класстык сааттар биринчи жолу болуп аткан жок. Жыл бою ошол окуучуларды ар тараптуу өнүктүрүүгө болгон аракетин жасайт. Анан бүгүн ошо бирге окуубуз долбооруна карата ачык тарбиялык саатка келип отурабыз. Абдан кубанычтабыз. Мугалимден изденип иштеп жатканын биз ата-энелер үйдөн да сезебиз. Себеби менин кызым ар бир берилген тапшырманы чогуу окуганга суроолору түшүнүксүз сөздөр болуп калса, эскирген сөздөр болобу, баягы азыркы бүгүнкү күндө активдүү колдонбогон сөздөрдүн маанисин түшүнүүдө көп сурайт. Сөздүктөр менен иштейбиз. Анан мурда биздин балдар ошо бирге окуубуз долбоорун телевизордон эле телепередачалардан көрсө, теле берүүлөрдөн, азыр ошол биздин мектепке да келип, ошол өзүбүздүн классыбызда өтүп жатканы абдан кубанычтабыз. Анан негизи бүгүнкү күндө билим берүү жаатында балдар окууга деги эле китеп окууга кызыкпай атат деген мындай көйгөйдү чечүүнүн бирден бир кадамы деп ойлойм. Себеби компьютер жанагындай интернетке окуучулар аз кырылып кеткичекти, ошол эң кичинекейинен балдарды китеп окууга кызыктырып жатканын
ата-энелер колубуздан келишинче колдойбуз, колубуздан келген аракетибизди жардам берип, ошо бир ийгиликке жетишебиз деп ойлойм. Ар жуманын шаршемби күндөрү көрсөтүлүп келген билим өлкөнүн келечеги көрсөтүүсүнүн бул жолку чыгарылышында Каракол шаарындагы номер 1-чи инновациялык гимназия мектебиндеги бирге окуйбуз долбоорунун алкагында жүргүзүлгөн иштер туурасында маалымат бердик. Ал эми кийинки көрсөтүүдө Балыкчы шаарындагы Ысык Көл индустриалдык коллежинин иши менен тааныштырмакчыбыз.